Жерде болсо 1,178 болуп калды. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, тенге 0,184. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу курс валют көрөрмандары, биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы саламатсыздарбы? 15 май 2026 жыл. Биз сиздерге курс валюттарды көргөзүп берип турабыз. Сиздер каналды колдоп, баягыдай эле тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Бишкек шаарынан, Моссоветтен көрүп жатасыздар. Бүгүнкү жума күнүңүздөр менен, туугандар. Анда эмесе ушул банктан баштасак, туугандар. Көпчүлүктөрү банкты тарт дейт экен. Мынакей, банкта кандай болуп атат дегендерге, доллар 87 сом 35 тыйын, күнгө чагылыш көрүнүп атат, мына айтып турабыз. Евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1,17 тыйын, алынышы сатылышы 1,20 тыйын. Эгерде банкка кирип рубль берсеңиздер, 1,17ден алат экен, сатып алсаңыздар, 1,20дан аласыздар, туугандар. Орусиядан салган акчаны банктан рубль боюнча алып, мына ушунун жанында эле обменка бар, ушул жерге берсеңиздер, 1,177 экен. Караңыздар, өйдөрөөк да. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 50 тыйын, рубль 1,177. 1000 рублуңуз 1177 сом, 10 000 рублуңуз 11 770 сом, тенге 0,184. Дагы көрсөтүп берели, туугандар. Сиздер колдоп көрүп туруңуздар, башкаларга бөлүшкөндү унутпаңыздар. Бул жерде жаңы өзгөрдү, мына бул жагы 1,177 боюнча жерде болсо 1,178 болуп калды. Доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, тенге 0,184. Айтышым, банкта доллар 87 сом азыр күйөт 30 тыйын, евро 101 сом 30 тыйын, рубль 1,171 экен. Бай Түшүм банкта кичине өйдөрөөк экен, тенге 0,16 тыйын. Гранд Кеш: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 20 тыйын, рубль 1,178, тенге 0,184. Исламик банкта доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1,17 тыйын, тенге 0,18 тыйын. Эко Исламик банк. Мына, туугандар, ушундай колдон келишинче көргөзүп берип атабыз. Түшөт, көтөрүлөт. Мисалы үчүн, көп суммада акча алмаштырам дегендер болсо, ушул ойноп турат да, көрдүңүздөрбү? Мына бул жерде 1,177 деп турабы, а бул обменкада 1,174 деп турат. Кечээ бирөө жазып атат, өткөндөгүдөй эле го деп. Андай эмес эч кандай. Сирус: доллар 87 сом 50 тыйын, евро 102 сом 10 тыйын, рубль 1,174 экен. Бул жерде тез тез алмаштырып атат, туугандар, ойноп, көтөрүлүп, ылдый болуп дегендей. Биз кандай болбосун көргөзүп берип турабыз сиздерге. Эми жазгандар жаза берет экен, биз чыдай беребиз. Бишкек шаарынан көрүп атасыздар, мына аба ырайы өтө сонун. Бирок, туугандар, 99% эң мыкты комментарийлерди жазып атат, 1% эле ошо анча мынча өзгөрүү деле жок го, тиги бул деп жазышат экен. Биз көпчүлүккө баш ийебиз, туугандар.